Бактылуулукту жараткан Алла Таалам динге койгон, туугандар. Бул кээ бирлер айтат да, ойлойт да: мен бир эки үч машинем болсо же болбосо Мерседес айдасам, же болбосо мындай элитный же виллада жашасам, же болбосо чөнтөктө мынча акча болсо, мынча алтыным болсо, счетумда тияк бияк, мен бактылуумун депчи. Жок, бул сыноо. Бактылуулук бөлөк нерсе. Алла Таалам дүйнөнү берип сынайт. Бул сизге ошо кандай мамиле кыласыз, ошогочу сизге берилген мүмкүнчүлүккө кандай мамиле кыласыз, Алла Субханала Таала сынап эле коет аны. А бирок бактылуулукка Алла Таала дин берген, сыноо үчүн дүйнөнү берген.